Үйрөтүп койсоң болот да. Өзү бири бири үйрөнүп келатат бул өзү. Тай кезинде үйрөтүп атасыз. Ооба, тай кезинде эле улакка жакын болсун деп үйрөтүп атат. Минтип түртүнсөң эле түшөт. Бири бирге турганды үйрөтүп атат. Талас, Бешташ, Мирлан агабыз. Охо, бунуңуз катуу турат го бир жекеме жекеге. Мынакей, урматтуу достор. Бирбол деген тай көк бөрүгө атайын агабыз тайынан баштап даярдап аткан экен өзү. Таза кандуубу? Каны жакшыбы? Таза кандуу. Жана төмөнкүдөй айтып кеттим. Мунун апасы 36га барат. Энеси Фархат, Сулум аймактагы Ырсман экен Фархат деген аягы. Атасы ошого барат.